Nowruz 2022 элдик майрамына карата өткөрүлүүчү улуттук ат оюндарынын көк бөрү түрү боюнча 12 команда катталып, Баткен шаарындагы ат майданында оюн башталды. Командалар Ош шаары жана Баткен, Ош, Жалал-Абад облустарынан келип күч сынашууда. Nowruz 2022 элдик майрамына карата Баткен облусунун, Баткен шаарында спорттун улуттук түрлөрү боюнча көк бөрү, эреңиш, салбурун жана кыргыз улуттук классикалык күрөшү пландаштырылган. Мына кечээ күнү 16 күнү мандаттык комиссия болуп, ал жерде баягы чүчү кулак тартылып, командалар аныкталып, бүгүнкү күнү 17 мартта оюн башталды, эртең мененки саат 10:00 баштап. Азыр оюн кызуу жүрүп атат. Көк бөрү оюну Баткен облусунда алгачкы жолу чоң масштабта өткөрүлүп жатат. Буга чейин райондук, облустук деңгээлде гана уюшулуп келген. Акыркы учурларда улуттук ат оюндарынын бул түрүнө карата шарттар эми гана түзүлүп, оюнчулардын кызыгуусу арта баштаганын Баткен облустук көк бөрү федерациясынын президенти билдирди. Буга чейин бизде облас чемпионаттары болуп жүрдү. 2018'ден бери оюндар өткөрүп келатабыз биз келгенден бери. Район чемпионаттар, тайказандар, ипподромдор эми курулуп атат. А могу чоң турнир эми болуп атат бул президенттин эмгеги менен Баткенде. Ош, Жалал-Абад, Ош шаары болуп Баткен 4 3 област 1 шаардан келди командалар. 12 команда. Nowruz майрамы бул жылы Баткен шаарында республикалык деңгээлде уюштурулуп, анын ичинде улуттук спорттун түрлөрүнө маани берилгенин жергиликтүүлөр кубануу менен кабыл алышты. Көк бөрү оюнунун көрөрмандары өлкө башчысына жана уюштуруучуларга ыраазычылыктарын жашырышкан жок. Мага кызыктуу жери балдардын мына спортко болгон шыктануусу айрыкча. Мынагындай жөнөкөй бир кандайдыр бир жаман нерселерден арылтуу, ошо нерселерди жакшы да мындайча айткенда. Ошол мен колом ушу көк бөрү федерациясына дагы бир жолу эмемди айтам, рахматымды оюнчуларга жакшы ийгиликтер каалайм. Көк бөрү боюнча бир да мындай оюн болбочу деп бизде. Мына ушу 5 президент болду, 5 тең. Мына ушу битти дагы мындай улуттук оюндар болгон жок. Быйыл мына президентибиз Садыр Жапаровго өтө ыраазыбыз. Мына көк бөрү уюштуруп берип атат Баткенге. Мына стадиондорубузду оңдоп койду, жол боюнча карап атат. Улуттук ат оюндарынын өткөрүлүп жатышы өлкөдөгү облустарда, райондордо жана шаарларда кеңири таратуу, эл арасындагы ынтымакты, биримдикти оюндар аркылуу чыңдоо максатын көздөйт. Бул жаатта жергиликтүү бийликтер да колдоо көрсөтүп, улуттук спорттун түрлөрүн өнүктүрүүгө салым көрсөтүшүүдө. Бүгүнкү күндө ушул Баткен шаардык мэриясынын жардамы менен ушул ат майданын биз атайын жер бөлүп берген экен, 11 гектар. Ошону бир жумадан бери даярдап, бүгүнкү оюнга даяр кылдык. Буюрса мындан ары бул иш токтоп калбайт. Ошол азыр мэр менен сүйлөштүк, Баткен шаарынын мэри менен. Ал киши мындан ары дагы ушул оюндун түрлөрүн өнүктүрүү максатында бизге шарттарды түзүп берүүгө өзүнүн убадасын берип атат. Буюрса бул улуттук оюндар мындан ары Баткенде өнүгөт деген ойдобуз. Nowruz майрамынын алкагында көк бөрү, эреңиш жана салбуурун ат оюндарынан сырткары кыргыз улуттук классикалык күрөшү да өткөрүлөт. Белдештерди маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигине караштуу дене тарбия жана спорт департаменти жетектейт. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу.